Salaman gün hürmetli okuçular, bugünkü klaslık saatimizde biz sizlerminen birgelikte söz kötörümdüğü cayları kem peyil bol degen temanın üstünde kep klaus. Bugünkü klaslık saatte men, Oş şaarındağı nomerel 2-nji Kırgız Türk Dostluğu Mektep Liseyinin mugalimi Ilgiz Şamırzaev alıp baramın. Baldar, bizdin bugünkü sabağız tömönkü maksatlardı gözdeyd. Bugünkü sabahtın jürüşünde sizler söz kötörümdüğü cayları adam boluğa üyrönüsünür. Cayları кең пейилдик сапаттар тууралуу маалымат аласыңар. Адамдардагы жакшы сапаттардын натыйжасы тууралуу түшүнүктөргө ээ болосуңар. Кымбаттуу окуучулар, мен бүгүнкү класстык саатыбызды улуу ойчул Жусуп Аласагындын төмөнкү сөздөрү менен баштагым келип турат. Ар иште акыл эстүү болуу керек. Акылдуу өз ишинен убай көрөт. Балдар, элестетип көргүлө. Бир адам аябагандай көп китеп окуйт. А бирок ошол эле учурда айлана чөйрөсүндөгү бардык досторун, бардык жакын адамдарын капалантып, аларга жаман сөздөрдү айтат. Айткылача, биз бул адамды акылдуу деп атай алабызбы? Албетте жок да. Себеби ал көп китеп окуганы менен башка адамдарга зыяндан башка эч нерсеси жок. Келгиле, дагы бир мисал келтирейин. Бир адам орус жана англис тилдерин эң мыкты билет. А бирок ошол эле учурда башкаларды маскаралап, башкалардын үстүнөн шылдыңдап күлөт. Айткылачы, биз бул адамды акылдуу адам деп айта алабызбы? Албетте жок, азаматсыңар. Көрдүңөрбү? Демек биз адам баласы жакшы сапаттарга ээ болуш үчүн алгач ошол сапаттарды өзүбүздө топтошубуз керек экен. Демек биздин бүгүнкү класстык саатыбыз дал ушул суроолорго жооп издейт. Кылым кезип кылым карыткан улуу кыргыз элибизде Karının kebin kapka sal, ulu uksun dev aytat. Atanın aytkanın altın kalmaştırba. Degen nuska sözdür bizge çeyin jetip geldi. Peyli kenen, meymandos kırgız elinin sanay gelsek mınday nuska kepleri çetten çağı. Özünün sının, narkıncı otboy, ulam keyinki muğundarga muras katarı kalıp geled. Adamdağı söz kötörümdüülük, adamdık barkıbızdı biyik kötörgön en mıktı sapatlardan bolup sanalat. Мындай сапаттар бизде болуусу менен башка адамдарды ажарлантып отурат. Андай болсо, бүгүнкү сабагыбызда дал ушундай сапаттарга ээ болгон падышанын окуясы менен таанышабыз. Падышанын кечиримдүүлүгү. Өзүнүн токтоолугу жана бир нече асыл сапаттар менен калың журттун сүймөнчүлүгүнө айланган бир падыша боло турган. Падышанын өзү да шайыр болгондуктан сарайда шаан шөөкөттүү тамашалар, оюн зооктор көп болуучу. Күндөрдүн биринде падышага тамак алып келе жаткан ашпозчу кокусунан ысык тамакты падышанын башына төгүп жиберет. Калың элдин арасы дуулдай түшөт. Эми падыша бул ашпозчуну өлүм жазасына тартса керек деген ой ар бир адамдын башына кылттай түшөт. Падыша болсо ашпозчунун капаланган абалын көрүп, каткырып күлүп жиберет да ага жооп берет. Бул окуяга күбө болуп турган падышанын кеңешчиси ага кайрылып: "Улуу урматтуу падышам, бул ашпозчу өлүм жазасына гана татыктуу" деген оюн билдирет. "Сен жаңыласың. Менин алдымда кыжаалап болгону эле аны өлтүрүп койду. Эч ким өлгөн адамды кайрадан өлтүргөн эмес. Адамдардын арасында кимде ким өзү жасаган ишине кыжаалап болуп, өзүн күнөө көрсөтсө, демек ал адамды кечирүүгө болот" деген экен. Балдар, айткылачы, силер бул падышаны акыл эстүү, адеп ахлактуу падыша деп айта аласыңарбы? Албетте, эч кандай күмөнсүз эле айта алабыз. Андай болсо, падышанын жайдары болгон сапаты кайсыл учурда билинди? Туура айтасыңар. Калың элдин алдында анын башына тамак төгүлүп кетсе да, ал эч кандай капачылыкка батпай, баарын өзүнүн жайдары сапаты менен гана жеңип кетти. Эгерде бул падыша ашпозчуну жазалаганда, анда көпчүлүк элдин оюнда ал каардуу падыша катарында эсте калмак. Ал эми ал ашпозчуну кечиргендиги үчүн биз аны кең пейил, жайдары адамдардын катарына кошсок болот. Ал эми бул аңгемеде силерге жакпаган каарман болдубу? Азаматсыңар, бул аңгемеде башка бир адамдын айыбын ачып, башка бир адамга карата кара мүртөс ою бар каарман кездешти. Ал падышанын кеңешчиси. Ал эмне деди? "Улуу урматтуу падышам, бул ашпозчу өлүм жазасына гана татыктуу" деген оюн билдирди. Карагылачы,
Пайда болгон көйгөйдө ар ким ар кандай абалда болду. Ашпоз өзүнүн күнөөсүн сезип, өзүн айыптуу деп эсептеди. Падыша ашпозчуну кечирип жиберди. Кеңешчи ага жаза берүү керек экендигин айтты. Карагылачы, биз 3 түрдүү каармандан 3 түрдүү тыянак чыгарып, өзүбүздү туура багытка тарбияласак болот экен балдар. Сабагыбызды андан ары улантабыз. Кымбаттуу окуучулар, силер эч качан өзүңөрдөн улуу адамга каяша айтпай, алардын дилин оорутпоого аракет кылышыңар керек. Тескерисинче, силер тарапка айтылган ар бир сынды терең анализдеп, ошол сапаттарыңарды жоюуга күн санап аракет кылып туруңар керек. Ал эми үйдөн чыгып бара жатканда, мен бүгүн кандай улуу иштерди жасаймын? Мен бүгүн кандай адамдарга жардам бере аламын? Деген суроолорду коюп, ал эми үйгө кайтып келгенден кийин дал ошол суроолордун үстүндө терең ой жүгүртүп, бул күнү сен кайсыл адамдарга жардам бердиң? Кайсыл адамдарга колумдан келген жакшы сөздөрүңдү арнадың? Мына ошолор тууралуу ой жүгүрткөнүң жакшы натыйжа берет. Кымбаттуу окуучулар, кабагыңарды бүркөбөй ар дайым жайдар болгула. Башкаларга кең пейилдүүлүк менен өзүңөрдөгү мээримдүүлүк сезимдерди көрсөткүлө. Мына ошондо гана силердин коомдогу ордуңар улам көтөрүлүп барат. Ал эми досторуңардын арасында жайдары, кең пейилдүүлүк сапатыңардын болуусу силердин алардын арасындагы ордуңарды улам бийиктетип олтурат. Балдар, жашоодо кең пейил болуп, башкаларга жайдары мамиледе болуу силерге эч качан жамандык алып келбейт. Тескерисинче, кеңешип кескен бармак ооруйт эмеспи? Андай болсо, дал ушул багытта айтылган төмөнкү аңгемеге кулак төшөгүлө. Зульфия апасына даярдап койгон белегин ак кагазга ороп жаткан эле. Бир учурда анын бөлмөсүнө бир тууган агасы бакыт кирип келип калгандыктан улам ал өзүнүн белегин артына ката салды. Ал өзү кылып жаткан ишине эч кимдин аралашуусун, жада калса агасынын да аралашуусун каалачу эмес. Бирок бакыт ага кайрылып, менин апама берүүчү белегимди көрсөтөйүнбү? Деп суроо узатты. Керек эмес, көрсөтпөй эле кой. Мен баары бир сага өз белегимди көрсөтпөймүн, деди Зульфия. Агасы чыгып кеткенден кийин Зульфия өзүнчө ойго батты. Агамдын белеги эмне экен э? Ооба, бир даана самын же болбосо атыр болсо керек да. А меники болсо ар кандай белекке караганда жакшыраак, деп кыялданып, ал өзүнүн белегине берилүү менен тиктеди. Ал аппак болгон ак кагазга апасынын сүрөтүн өз колдору менен тарткан эле. Мына апасынын туулган күнү да жетип келди. Зульфия күндөгүдөн да эртерээк ордунан турду да дароо эле диван алдына койгон белегин карады. Кызыгы, негедир белеги ордунан козголуп калган болчу. Ал узун таякчанын жардамында өзүнүн белегин алды да эмне үчүн белегим ордунан козголуп калды экен? Балким чычкандар сүрүп жиберишкендир деген ойлорго батты. Зульфиянын карагаттай көздөрү тез-тез ирмелип кетти. Белегин ачып, бардык жагын кылдаттык менен текшерип чыкты. Белеги өз ордунда экендигине күбө болгон соң, анын жүзүнө кан жүгүргөндөй болду. Ал белегин кучагына баскыча апасынын бөлмөсүнө карай шашты. Ал учурда апасы көзгөө алдында чачын тарап, ириетке салып олтурган. Апаке, туулган күнүңүз менен куттуктаймын, деп эки жүзүнөн сүйүп, өз белегин жылмаюу менен апасына сунду. Өзүмдүн аппак кызым, аябагындай сонун белек турбайбы? Рахмат. Апасы белекти ачып көргөн соң, мага белегиң абдан жакты кызым. Эртеге рамка алып дубалга илип коебуз. Жарайбы, деп кызын кучактады. Туулган күнүңүз менен апаке. Ар дайым биздин бактыбызга аман болуңуз деген жакшы ой тилектерин билдирүү менен бакытта өз белегин апасына келип сунду. Баракелди. Рахмат силерге, балдарым. Мен үчүн белекти да кеңешип даярдагын турбайсыңарбы? Деди апасы. Бакыт жалтырап туруучу баалуу металдар менен кооздолгон рамка алып келген эле. Зульфия болсо диван алдындагы сүрөт эмне үчүн ордунан козголуп калгандыгын эми гана түшүнгөнсүдө. Өз ниетин агасы менен бөлүшпөгөнүнө ич-ичинен өкүнүп, мындан ары бир жасаган ишин сөзсүз түрдө жан адамдары менен кеңешип жасоого өзүнө өзү сөз да берип койду. Балдар, силер бул аңгемеден Зульфиянын кандай терс сапаттарын байкадыңар? Азаматсыңар. Ал өзүмчүл адам экендигин билдиңер. Ал эми айткылачы, Зульфиянын агасы бакытты кандай адам деп ойлойсуңар? Туура, бакыт кең пейил,
Жайдар мүнөзгө ээ болгон адам. Эмне үчүн бакыт Зульфиянын белегин көргүсү келди? Туура айтасыңар. Ал биргеликте белек даярдоону каалады. Экөөнүн апасына деген белектери бири-бирине уйкашып турсун деген ниетте көргүсү келди. Түн ичинде бакыт Зульфиянын белегин көрүп алды. А бирок биз бакытты жаман адам деп айта алабызбы? Албетте жок. Себеби бакыттын эч кандай жаман ою жок болчу. Тескерсинче, анын белегине ылайык белек даярдады. Кымбаттуу окуучулар, мына ошентип силер бүгүнкү сабагыбыздын жүрүшүндө адамдардагы кең пейилдүүлүк, сөз көтөрүмдүүлүк жана жайдар сапаттар жөнүндө эң мыкты маалыматтарды ала алдыңар деген ойдомун. Сабак силерге албетте жакты деген ойдо турам. Андыктан бүгүнкү сабагыбыз силерге жакты деген ойдомун. Албетте балдар, бүгүнкү сабагыбыздан ар бириңер өзүңөргө тиешелүү жыйынтык чыгарып, коомдо өз ордуңарды табасыңар деген ишенчтемин. Азыр болсо, силер үчүн даярдалган үй тапшырмасына көңүлүңөрдү бурабыз. Балдар, жазуу дептериңерге бир апталык маалыматтарды жазып баргыла. Ал маалыматтарда силердин ар бир күнү жасаган жакшы ишиңер менен бир катарда башка бирөөлөргө туура эмес мамиле жасап алган окуялар да камтылсын. Бул иш аракетти туп-туура 7 күн бою аткаргыла. Натыйжада силер тараптан кетирилген ар бир жагымсыз иштерге кайрадан токтолуп, аларды түзөтүүгө аракет жасагыла. Кымбаттуу окуучулар, ушуну менен биздин бүгүнкү класстык саатыбыз өзүнүн жыйынтыгына келип жетти. Кайрадан кийинки класстык саатыбызда жолугушканча саламатта тургула.